Кыргызстанда акыркы суткада 30 жол кырсыгы катталып, анын кесепетинен 43 адам ар кандай оор жаракаттарды алышты. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугунун камсыздоо башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, катталган жол кырсыктарынын 17 учуру оңролдуу унаалардын катышуусунда болгон. Бул сутка ичинде катталган кырсыктын 56% түзөт. Анын кесепетинен 25 адам ар кандай оор жаракаттарды алышкан. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын экстремизмге, мыйзамсыз миграцияга каршы аракеттенүү кызматы тарабынан ок атуучу куралды сатууга аракет жасап жаткан аял кармалды. Бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы билдирди. Иш чаралардын негизинде Ош шаарынын 1963 жылы туулган тургуну экендиги жана белгисиз үлгүдөгү ок атуучу куралды сатуу максатында кардар издеп жүргөндүгү белгилүү болгон. Опер кызматкерлер тарабынан ал ок атуучу куралды Ош шаарынын аймагында өзү соода жасаган дүкөндө бекитип жүргөндүгү такталган. Жогорудагы факты Кыргыз Республикасынын Кылмыш кодексинин 267 беренесинин 1-чи бөлүгүнүн белгилери менен Ош шийлигине катталып кылмыш иши козголгон. Жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш чараларынын натыйжасында ок атуучу 5.6 мм калибрдеги ТОС-16 үлгүсүндө сайлоо мылтыкты 90 000 баалап сатып өткөрүп жаткан учурда кармалды. Кармалган аял ок атуучу курал маркум атасынан калгандыгын жана акча зарыл болгондуктан сатуу ниети пайда болгондуктан билдирди. Кыргызстандан келе жаткан жүк ташуучу унаанын ичинен 1 миллиондон ашык Беларусьтун жасама акциздик маркасы аныкталды. Бул туурасында Казакстандын мамлекеттик кирешелер комитети билдирди. Маалыматта Кыргызстан менен өз ара соодалашууда көмүскө товар жүгүртүүнү азайтуу боюнча иштер туруктуу негизде жүргүзүлүп жатканы айтылат. Кыргызстандын кара ниет ишкерлери жетишилген келишимдерди пайдаланып, өзүнүн жашыруун схемаларын колдонуу менен контрафактылык жүктөрдү Казакстанга алып кирип жатышат. Мисалы 28 апрелде Кыргызстанга келе жаткан автоунаадан 1 миллиондон ашуун Беларусьтун жасалма акциздик маркасы аныкталды. Мындан сырткары документте көрсөтүлбөгөн 2000 ашуун товар чыкты. Алар видео байкоо системасы, кийим жана спорттук шаймандар болгон, деп жазылат маалыматта. Ошондой эле коңшу өлкө Кыргыз-Казак чек ара бекетинде текшерүү солгундаганына байланыштуу Орусияга транзит катары өтөт деген жасалма документ менен Казакстанга майнинг жабдуулары жана электрондук тамекилер кирип жатканын билдирүүдө. Түркмөнстан бийлиги кыз келиндердин чет өлкөгө чыгуусуна толук тыюу салуу маселесин карап жатат. Бул тууралуу Азаттыктын түркмөн кызматына бири-биринен көз карандысыз түркмөн өкмөтүнө жакын эки булак билдирди. Аялдардын өлкөдөн чыгуусуна толук тыюу салуу боюнча акыркы чечим кабылдана элек, бирок бул маселе олуттуу түрдө президенттин жана мурдагы мамлекет башчысы талкуулап жатат. Болжолдуу планга караганда бардык аялдардын чет паспортторун алуу каралууда. Талкууга алынган эрежеге ылайык, мамлекеттик комиссиянын чечиминин негизинде чет өлкөдө дарыланууга уруксат алгандарга же жарандыктан чыккан аялдарга гана артыкчылык берилет. Ал чектөө чет өлкөдө окууну каалаган кыздарга да тиешелүү, деди өздүк булак. Маалыматка караганда, түркмөн аткаминерлери чет өлкөгө чыгып кетип жаткан кыз келиндер өлкөнүн кадыр бакын кетирүүдө деп эсептешет. Түркмөнстандын тышкы иштер министрлиги менен миграция кызматында түркмөн жарандары катышкан кылмыштарга байкоо салган атайын топ бар. Бул топ акыркы 2 жылда башка өлкөлөрдө, анын ичинде Түркияда түркмөнстандыктар катышкан кылмыштар көбөйүп жатат деген бүтүмгө келген. Алардын пикиринде аялдар гана Түркмөнстанды уят кылууда, ошондуктан аларды өлкөдөн чыгарбоону көздөп жатышат. Өзбек чек арачыларын огунан Кыргызстандын 3 жараны көз жумду. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын чек ара кызматы билдирди. Окуя кечээ 5 майда Жалал Абад областынын Алабука районунун Актамайыл аймагынын дөбө коргон жерлигиндеги Кыргыз Өзбек чек арасында Өзбекстандын чек арачылары Кыргыз Республикасынын 3 жаранын алууга катышкан. Маалым болгондой, каза болгон 3 чек арачы бир үй бүлөдөн болгон. Жылдыз Осмонбекова, Назар Ньюс.